Мынакей, достор, ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу жылкы сүйүүчү достор! Ушул Матказа экөөбүздүн ак буразы бүгүн сатууга чыкты. Азыр ушул 89-жылкы дос балдарыбыз улак кылды эле. Ушул жерде бүгүн эки салым болду. Алтын палбан өзү салым кылды и Көксеректен Сапан палбан биринчи салым кылды. Бийиктерге Алла ыраазы болсун. Сапан палбан, Сапан палбан, кыйкырың, аке! На шагу Сапан. Жашан, Сапан палван. Легенда. Көксеректин Сапан. Көксеректен легендарный Сапан палван. Жашан, Сапан. Матказа акенин ак буразы. Матказа экөөбүздүн Ак бура деген аты менен. Азамат, азамат, куттуктайбыз! Азаматсың, Жашан палван. Билет койт, салым кылды. Кыскасы, бул ат, кудайга шүгүр, биздин Ала Алка, Чаткал, Аксы районунда чуркап жүргөн ат. Алтын, а досум, мунун жашы канча экен? Жашы 4 азый да. 4 азый. Түбү Чаткалдын аты. Түбү Чаткалдын аты, Карабайыр, кыргыз жылкысы. Таза Карабайыр. Машалла. Буну мололор салым кылып жүрчү эле. Иши кылса, ар бир улакта куру кайтпай аткан ат да бул. Жолдуу ат. Жолдуу ат, а Карынкүрдө да Алтын өзү чабып жүргөн, мына рекорд коюп, реклама кылып салып жүргөн. Кыскасы, бою канча мунун, Алтын? 1.60 болот. 1.60 плюс, а улактар, барыштары зор, а ортодо. Данатем им көрөт да, ким алат ону. Чалып көрөт да, көрүп атпайбы. Алапан эл тайын. Нур Спорттон ак буранын салымы, Матказа экенин ак буразы десеңер, баары чыгат да. Азыркы бүгүнкү улакта салым болгон видеолорду да кошобуз монтажга. Ак буранын өзү турушу өзгөчө ат, бул мага да жагат. Мынакей, каш кабактары, мынакей, төштөрү, буттары, сол сорулары да жакшы. Мынакей, оң санында ушу бир кичине жеринде кара калы бар. Жеп ичиштери гарантия? Бүт жагына керек. Үйүрү дагы? Үйрү да бар. Улагы дагы? Улагы да бар. Мынакей, эми телефон номерди айтың, Маткыз аке. 559 менен. 559. 23. 23. 69. 12 69. Экрандагы ушул номерлерге байланышасыздар. Кимге жаккан болсо, байланышып, соодалашып ала бересиздер. Баазы канча, аке? Келишимдүү баазы. Мынакей, достор, баазы келишимдүү. Ушул атты кимге жакса, телефон номерге байланышып, соодалашып алыңыздар. Соодаңызды берсин, Матказ аке! Алтын досум, ооматың берсин!